Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Ушул Kia Morning сатылууда, жаңы эле Кореядан алып келинген, 4-5 күн болду Кыргызстанга келгенине. 2018 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, бензин. Баасы 8500 доллар, акча зарыл, нак акчага гана сатылат деп атат, алмашуу жолдору жок. Аркасында парктрониктер, камера бар. Дөңгөлөктөрү жайкы, өзүнүн андай оригинал куюлган жистеринде. Ачкысыз баскычы бар. Бул жагында да мынандай кылып жазып койгон экен. Ошол Кореядан келгенде эмнелери бар, эмнелери жок экенин көрсөтүп койду. Ошо видео регистратору, чуркаганы 44 миң километр деп атат ээси. Мына LED оптикаларда, туманниги да линзада. Мен нормально, бюджетим личный бекер элечи. Мынакей ушул корейский видео регистратор турат. Бул жакта дагы бир монитор да бар окшойт. Ошол монитор да иштейби? Иштейт экен. Электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо 4 айнектен электро көтөргүчтө. Отургучтары кожада, айдоочуда персоналдуу чыканак тирегичи бар. Отургучтардын жылуутуусу эки позицияда жана рулдун жылуутуусу бар. Климат контроль бир аймактуу. Анан старт стоп, круиз контроль, мульти баскычтар, рулю заводской кожада. Монитору мынакей бул жагында экен, ошо камерасы да ушул көрүнөт. Антизанос, дөңгөлөктөрдүн желин басым башкаруу жана корректировка фар бар. Ортоңку жүргүнчүдө да подголовник каралган. Видеорегистратордун камерасы аркаңкы тарабынан көрүнө турган. Багажный отсек жагы. Так. Мына эки полкадан турат өзү. Бул жагында да көрүнөт. Мынакей заводской насосу, клейи өз ордунда. Так, полкасын коюп коебуз. Мына моторный отсек жагы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, негизги сырткы ички абалынын опцияларын айта кеттик. Мына маалымат кагазында көрсөткөнчө дагы бир айтап кетейин. 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, коробка автомат, бензин, баасы 8500 доллар деп эле коюңуз деп атат ээси. Чуркаганы 44 миң километр, нак акчага гана сатылат, алмашуу жолдору жок. Ээсинин байланыш номери 0220 35 20 89. WhatsApp барбы? WhatsApp бар экен. Кошумчалай турган сөздөр жокпу? Кайсыл жакта болот унаа? Ошто болот. Ош шаарында болот экен. Документтер жагынан эми бардыгы так. Номерлер алынган да? Жок. Номер ала элек. Ооба да, 4-5 күн эле болду. Ооба. Бат эле ошол жаңы алган адамга оформление кылып беребиз деп атат. Анда мына маалымат бере кеттик. Ош шаарында эле болот экен дейм, а? Толук маалыматты ушул айтылган жана көрсөтүлгөн номерге чалып сурап билип алсаңыздар болот. Машина Kg каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Унаа базарынан туруп да жарыялап сатсаңыздар болот. Биздин байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.